Торговый зеленый жөнүндө маалымат. Бул жерден киргениңерде, бул боковой ход. Бул жерден киргениңерде, бул жерден, бул боковой ходдон киргенде, бул жерде нан сата турган жер бар. Андан нан аласыңар. Мындай келсеңер, бул жерде Вкусный Азия бар, бул жерде фрукты бар, бул жерде Бристол бар. Бул жер чоң маяк, бул ортолук, бул жер эскалатордун местосы. Бул жерлерде ошо майда бутиктер бар. Бул жер баардыгы бутиктер, бул кара цветтеги бутиктер. А бул жер эскалатор -1ге түшө турган, бул да эскалатор. Бул центральный, Мужествонун көчөсү. Эми экинчи этажга өтсөк, экинчи этаж. Экинчи этаж, бул жер коридор. Бул Глория Джинс азырча, эми билбейм, пока иштеп турса. Бул жер триал, бул жер коридор, бул жерлер бутиктер, бул жер лифт, булар эскалаторлор, бул майда бутиктер. Могул жер Фикс Прайс, бул жер документ кыла турган жер. Документ кылуучулар үчүн киргенде эле сразу экинчи этажга лифт менен чыгып туруп эле, туура могу документ кыла турган жерге келе бересиңер. Бул жерде силер документ кыласыңар. Мой документ. Үчүнчү этаж. Үчүнчү этаж. Үчүнчү этажга чыксак, бул жер чыкканда, бул жер Детский мир. Бул жер пока пустой. Мурда эмне болгон, гимнастика болгон. Азырча бул жер арендага бериле турган жерлер. Бул жер лифт, бул жер коридор, эскалатор, бул жер эми адам жүрө турган коридор просто. Бул жер Город Герой. Бул жерлер ошогу турагентство, агентство, кыскасы, ошондой бүт. Бул жер тамактана турган жер. Бул жер Спарта. Спартага бул жак менен кирип барат. Бул жер Галамарт. Галамарттын жанынан эшиги бар Спартаныкы. Бул жерде полный тамактана турган жерлер: KFC, Бургер Кинг и жана башка магазиндер. Бул жерде стульчиктер. А бул жер коридор, до конца барсаңар, бул жер туалет, туалеттер. А мен бул жерде эс аламын. Бул жерде эс ала турган биздин могу КУИ деп турат суу. Бул санузел. Бул жер санузелден өткөндөгү, бул жерде мына коридор менен өткөндө, бул жер крест болуп жазылып, моундай болуп турган жер. Андан кийин ушул жерден мындай, ушул КУИ.